Саламатсыздар урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Каналыбызга катталып, ой пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. УКМК Баткенде 3,7 миллион сомдук жер мамлекетке кайтарылды. Баткендин Сумбула мурдагы Андарак айылында 30 соттук жер мамлекетке кайтарылды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык аталган жер мурда бала бакча үчүн жер болгон, бирок ал 2005-жылы менчиктештирилип кетип, турак үй салынган. Атайын кызмат аталган жер ыктыярдуу түрдө мамлекетке кайтарылганын кабарлады. Быйыл ал жерге бала бакча куруу пландаштырылууда. Жердин баасы 3 миллион 750 миң сомду түзөт. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7 925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Севашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Катуу жаза колдонулат. Чек ара кызматында коррупция боюнча кеңешме өттү. Коррупциялык кылмыштарды жасаган адамдарга камакка алуу, мамлекеттик структураларда иштөө укугунан түбөлүк ажыратуу сыяктуу катуу жазалар колдонулат. Бул тууралуу УКМКнын башкы башкармалыгынын жетекчиси полковник Эркин Маканбаев билдирди. Ал 13 январда УКМКнын чек ара кызматынын борбордук аппаратында өткөн коррупцияга каршы күрөшүүгө арналган кеңешмеге катышкан. Ал аскер кызматкерлерине коррупциялык кылмыштар үчүн мыйзамдардын күчөтүлгөнү тууралуу маалымат берди. Коррупциялык кылмыштарды жасаган адамдар эркинен ажыратууга чейинки катуу жазага тартылат. Андан сырткары алардын жакын туугандары мамлекеттик кызматтан четтетилип, өздөрү мамлекеттик структураларда иштөө укугунан түбөлүк ажыратылат, деди Маканбаев. Ал эми чек ара кызматынын жетекчиси генерал-майор Абдикарим Алимбаев коррупцияга каршы күрөш мамлекеттик саясаттын башкы багыттарынын бири экенин белгиледи. Чек ара кызматында коррупцияга каршы күрөшүү механизмин иштеп чыгуу боюнча кеңири иштер жүргүзүлдү. Бирок бул жааттагы натыйжалар жетишсиз экенин түшүнүшүбүз жана аракетибизди күчөтө беребиз, деди Алимбаев. Кеңешменин жыйынтыгында аскер кызматкерлеринин ишин көзөмөлдөөнү күчөтүү, ошондой эле ачык айкындуулукту жогорулатуу чечими кабыл алынган. Аксыда күйөөсүнүн токмогунан дагы бир аял каза болгону кабарланды. Аксыда ур токмоктон 51 жаштагы аял ооруканада каза болуп калганын Жалал Абад милициясынан билдиришти. Маалыматка ылайык 10 январга караган түнү саат 1:40 чамасында 3 коргон айылынын 51 жаштагы тургуну көк ала эси оогон абалда ооруканага түшкөн. Тергөөнүн жүрүшүндө тез жардам МА аттуу аялды мээсине кан куюлду деген диагноз менен терапияга жаткырган аныкталган. 10 январ күнү саат 9:22 чамасында ал каза болуп калган. Маркумдун агасы арыз менен кайрылып, карындашынын жолдошуна карата мыйзам чегинде чара көрүп берүүнү суранган деп айтылат маалыматта. Кылмыш жаза кодексинин 130-беренеси ден соолукка оор залал келтирүү менен иш козголуп, шектүү катар Аксы районунун 51 жаштагы тургуну маркумдун жолдошу кармалганы кошумчаланды. Шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Кыргыз алтындын жетекчиси Кубат Абдраимов кум төрген жайына барды. Кыргыз алтын ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасы Кубат Абдраимов кум төрген жайынын жамааты менен жолугушту. Жолугушууда ал ишкананын учурдагы милдеттери, жакынкы жылдардагы пландары тууралуу айтып берди. Ошондой эле кен жайынын жумушчуларынын кызыктырган суроолоруна да жооп берди. Жолугушууда Кузурман Субанов 2024 жылы жетишилген өндүрүштүү көрсөткүчтөр, кыска жана орто мөөнөттөгү келечектеги максаттар жана пландар боюнча кеңири маалымат берди. Андан соң Кыргыз алтын ишканасынын жетекчиси кендеги өндүрүштүк бөлүмдөрдүн, жер астынан алтын казуу долбоорунун, калдык сактоочу жайдын, алтын ылгоочу фабриканын жана карьердеги иштен жүрүшүн инспекциялады. Чокталдагы жол кырсыгынан 4 адам каза тап, арасында бөбөк да бар. Балыкчы Каракол жолундагы Чоктал айылынын боюнда болгон жол кырсыгынан 4 адам каза тапты. Бул тууралуу Спутник агенттигине саламаттыкты сактоо министринин Ысык көл облусу боюнча өкүлү Айнура Бешекеева билдирген. Эсиңиздерге сала кетсек, 10 январ күнү Toyota Camry үлгүсүндөгү автоунаа алгач атты. Андан соң бакты сүзүп токтогону айтылган. Автоунаада 4 чоң адам жана 3 бала болгон.
Каза болгондордун арасында 2 жаштагы бала менен 14 жаштагы кыз бар. Автоунаанын ичинде 7 киши бара жаткан. Алардын 4-өө кырсык болгон жерде көз жумса, 3-өө ооруканада жатат. 5 жаштагы бала реанимацияда. Ал эми ата-энеси палатада дарыланууда, деди Бейшекеева. Жогорку кеңештин төрагасы фамилиясын өзгөрткөнүн жар салды. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев фамилиясын Тургунбек уулу деп өзгөрткөнүн соц тармактагы баракчасы аркылуу жарыялады. Төраганын көптөн берки кыялы экенин белгилеген. Чындыгында аты жөнүн өзгөртүү ар бир адамдын жеке чечими. Депутаттар Мирлан Самыйкожо жана Аманкан Кенжебаев болуп бирге демилгелеген мыйзам долбоорубузда аты жөндү улуттук өзгөчөлүгүбүзгө ылайык жазууну сунуштаган бир нече варианттар берилген. Алардын ичинен тандап мен Шакиев деген фамилиямды Тургунбек уулу деп өзгөртүүнү туура көрдүм, деди төрага. Эсиңерге салсак, фамилия алууда кеңири тандоо укугун берген мыйзам долбоору Жогорку кеңештин биринчи окуусунда жактырылган. Документте төмөнкүдөй варианттар сунушталат. Мисалы, Бакытбеков Үсөн Жакшылыкович болсо, анда Бакытбектеги Үсөн же Бакытбектеги Үсөн Жакшылык уулу кааласа, үчүнчүсү Бакытбектеги Үсөн же Бакытбектеги Үсөн Жакшылыктын кааласа деп өзгөртүүгө жол берилет. Эмбак номерин 0772 92 19 97 Бегмайты деп чыгат. Сберкарта өзүмдүн атымда Бегмайты деп чыгат. Кызымдын диагнозу ДЦП. Ошол кызым төрөлгөндөн баштап ушул оору менен ооруп келет. Өзүм жалгыз бой энемен. Индия мамлекетинде операция болот. Сумма $25,000. Азыркы учурда $8,000 каражат жетпей жатат. $8,000 каражат чогулушуна да сиздерден жардам сурайм. Кызымдын ушу эртеңки келечеги үчүн жардамыңыздарды берип, азаздан болсо дагы оңуздарга биз муктажбыз. Өзүбүз турган эч нерсебиз жок. Канча барган жаш балдар, кошуналарыбыздын балдары ушу кызым менен тең кыздары, балдары бар. Алар ойноп жүрөт, менин кызым ушу үйдө отурат. Ошо кыргыз элим жардам берип коюңуздарды суранам. Улуттук банк валюта рыногунда жаңы жылдын алгачкы интервенциясын жасады. Улуттук банк $79 миллион сатып валюталык интервенция жасады. Маалыматка ылайык, бул жаңырган жылдагы алгачкы интервенция. Улуттук банк 2024 жылы 26 жолу интервенция жасап, анын 13-үндө валюта $369 миллион $850 000 сатып алса, калганда $670 миллион $650 000 саткан. Эскерте кетсек, Улуттук банк валютанын олку-солкулугун жөнгө салуу үчүн долларды сатып же сатып алып турат. Өлкөдө суу ресурстарынын 5 бассейн башкармалыгы түзүлөт. Өлкөдө 5 жаңы бассейн башкармалыгы түзүлөт. Бул тууралуу министрлер кабинетинин токтомунда айтылган. Ага министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касмалиев 11 январда кол койду. Түзүлгөн бассейн башкармалыктар Талас суу ресурстарынын бассейн башкармалыгы, Чүй суу ресурстарынын бассейн башкармалыгы, Ысык көл Тарим суу ресурстарынын бассейн башкармалыгы, Нарын Сырдарыя суу башкармалыктарынын бассейн башкармалыгы, Кара Дарыя, Сырдарыя, Аму Дарыя суу ресурстарынын бассейн башкармалыгы. Бул башкармалыктар юридикалык жакка таргатталып, юридикалык бюджеттен каржыланмакчы. Мындан тышкары мамлекеттик кызматчылардын эмгек акысы тууралуу мурунку токтомго өзгөртүүлөр киргизилди. Эми бассейн башкармалыктарынын кызматкерлери суу чарба тармагындагы жаңы шарттарга ылайык эмгек акы ала алышат. Буга чейин өлкөдө суу ресурстарын 5 гидрографиялык бассейнге бөлүп башкаруу каралганы. Алар Мөңгүдөн тартып өлкөнүн чек арасына чейинки суу ресурстарын сактоо, коргоо жана пайдалануу боюнча комплекстүү иш алып бараары айтылган. Бишкекте административдик имараттардын комплекси жана конгресс холлу курулат. Бишкек шаарында мамлекеттик административдик имараттардын жаңы комплекси курулат. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касмалиев кол койгон документке айтылат. Маалыматка ылайык, курулуштун негизги подрядчысы президенттин иш башкармалыгына караштуу Кыргызстройсервис мамлекеттик ишканасы болду. Административдик имараттар мамлекеттик органдардын ишин жакшыртуу жана министрликтер менен ведомстволордун натыйжалуулугун жогорулатуу максатында курулаары белгиленген. Тиешелүү структураларга каржылоо, долбоорлоо боюнча тапшырмалар берилген айтылды. Буга чейин президенттик администрация министрликтерди, ведомстволорду жайгаштыруу үчүн Бишкекте административдик шаарча курулаарын айтып, эски мамлекеттик имараттарды сатуу, жол ачкан документ иштеп чыгуу тапшырылган. Ал үчүн инвестициялар жөнүндө жана тарыхый маданий мурастарды коргоо жана пайдалануу жөнүндө мыйзамдарга өзгөртүүлөр демилгеленген. Кийин ал кездеги министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров 2026 жылы жаңы өкмөт үйү курулаарын айткан. Армян номерлүү унаага Кыргызстандын номерин тагып алган айдоочу кармалды.
жасалма номери менен автоунаа башкарган айдоочу кармалды. Бул тууралуу милициядан билдиришти. Маалыматка ылайык 13-январдагы рейд учурунда Honda Accord үлгүсүндөгү унаа текшерилген. Анын 40 жаштагы айдоочусу армян номерлүү унаага жасалма кыргыз номерин тагып алганы аныкталган. Айдоочу мындай амал үчүн 20 000 сом төлөмөр болуп, темир тулпары айып короого токтотулду. Кыргызстанда визанын жаңы категориясы киргизилди. Кыргызстанда 22 январдан тарта виза алуу тартиби өзгөрөт. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинен кабарлашты. Маалыматка ылайык, бул чечим инвестициялык саясатты жакшыртуу жана туризмди өнүктүрүү максатында кабыл алынууда. Эми виза алууда тездетилген тариф киргизилмекчи. Аны электрондук виза порталына өтүнүчүн бергенден тартып 24 сааттын ичинде алууга мүмкүн. Ошол эле сапар виза GTV киргизилип, ал ишкерлик, туристтик жана жеке сапарлар үчүн ыңгайлуу. Визанын бул түрү 90 күнгө чейин жарактуу болуп, бир же көп жолу кирип чыгууга мүмкүнчүлүк берет. Мурда колдонулуп келген ишкерлик, туристтик жана тоо туризми визалары жоюлат. Эгиз балдарды тоноого шектелген 2 жигит кармалды. Оштун Кара Суу районунда тоноого шектелип 2 жаран кармалды. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Милициянын маалыматы боюнча 13-январда аларга эгиз балдардын атасы кайрылып, белгисиз адамдар 2009-жылы туулган уулдарынын Poco M5 телефондорун тартып алганын билдирген. Аталган факт боюнча тоноо беренеси менен кылмыш иши козголгон. Иликтөө иштеринин натыйжасында 14-январда шектүү катары 20 жаштагы МИ жана РА аттуу 2 жаран кармалган. Учурда алардын ушул сыяктуу башка кылмыштарга катыштыгы текшерилүүдө.